Эфирибизди улантабыз, урматтуу телекөрүүчүлөр. Дагы бир жолу кутмантаңыздар менен биз табигый жана жасалма сулуулук тууралуу сүйлөшүп аткан учурубуз. Ушул сулуулук деп атпайбыз Бакмырал. Дүйнө боюнча биринчи сулуулук сынагы ушул Бельгия мамлекетинде өткөн экен. Андан кийин акырындап ушундай сулуулук сынагы жылдан жылга көбөйүп туруп, азыркы күндө абдан эле өнүктү, туурабы? Кыргызстанда да бир нече сулуулук конкурстар өткөрүлөт эмеспи? Жылына, Ооба, жылына. Кыргызстан сулуусу, окуу жайлар арасындагы сулуу айтор саны бир топ эле көп. Ал эми 2017 жылы Кыргызстан сулуусу статусуна ээ болгон коногубуз бар. Ооба. Аны тааныштырып өтсөк, Аделина Эмилбекова деген сулуу кызыбыз келип калды. Саламатсызбы? Кандайсыз, Аделина? Жакшы. Студиябызга кош келиптирсиз. Биз бүгүн жасалма сулуулук, анан табигый сулуулук деген теманын үстүндө сөз кылып атабыз. Анан акыркы Акмарал айтат, биз эми баягы айым болгондон кийин көбүнчө ушул жасалма сулуулукка басым жасайбыз. Мен болсо табигый сулуулукка басым жасайбыз. Эми биз мырзаларды билесиз да ошондой. Мырзалар боyonбойт да эми. Силерге боyонууга мүмкүн болсо силер деле айтмаксыңар да, жасалма сулуулук боyонуп жүрүш керек деп. Биз эми ошентип айтып атпайбыз. Күзгүнүн астында бир күнүнө канча убакыт коротосуз сулуулугуңуз үчүн? Мисалы эртең мен эрте турганда өлө важный день болгондо 1-2 сааттай боёносуң. Мындай жакка жумуштар менен мындай жактарга барганда 1-2 саат боёносуз ошондо, сиз өзүңүз эле. Профессиональный макияж кылганда. А когда мындай эле повседневный макияж кылганда бир жарым сааттын ичинде жасап бүтөм да. Көп эле убакыт коротот экен анда. Мага караганда мисалы. Ооба, сиз 2 саатта биздин эфир бүтөт. Ооба, туура. Аделина, 2017 жылы ошол Кыргызстанда өткөн сулуулук сынагында сиз биринчи орунга ээ болуптурсуз да. Анан кандай критерийлер менен ошондо сулуулар тандалып алынды? Ал жерде ушундай шарт болдубу? Табигый сулуулугуна карап тандап алабыз деген. Жок, 2017 жылы болгондо сулуулук конкурсунда андай болгон жок. Табигый сулуу деп боёнсоңор болот деп айткан, бирок бизге деген мындай эме койгондо чачыңарды прическа жасабагыла деп койгон. Болду. Калган баары эле катыша беришкен. Толугу деле, арыгы деле, кичинекейи деле баары эле катыша беришкен. Ал ошо Рыскүлү Намазбекова атайын ушундай кыздарга атайын баарын чогултуп туруп жасаткан эме конкурсту уюштурду да. Баарын кошуп, аяктан боёнбогула же табигый сулуулук керек, чачыңарды жасабагыла деп. Ушу чачыңарды жасабагыла деген калган баарын болот деп айткан да. Акыркы учурларда буга чейин сөз кылып кеттик, баягы пластикалык операция аябагандай актуалдуу болуп кетти депчи. Анан сиз өзүңүз дагы колдонуп көрдүңүз беле же колдоноюн деген ниеттер, пландар барбы? Пландар бар, бирок жасаткан эмесмин. Бирок алдыда жасатайын деген пландар бар. Атенем макул десе жасатайын деген. Кайсыл жериңизге? Аны айтпай эле койдум. Эмнеге ашы айта бериңизчи, мисалы. Эмнеге сизге жакпайт? Мисалы адам өзүнүн жакпаган жерин оңдогусу келет да. Ооба. Сизде баары жакшынакай эле турат да, кайсыл жериңизди өзгөртмөксүз? Менин мурдум жакпайт. Эмнеге? Ошону жасаткым келет. Кичинерткиңиз келеби, чоңойткуңуз келеби? Учун кошкум келет. Мурдум кыска деп ойлойсуз, демек. Мен антип ойлобойм, мисалы, сизчи? Мен деле антип ойлойм. Эми сиз анда ушинтип ойлойсуңар, бирок. Бирок эми ар бир адам баягы өзүнө критикалап, өзүнө билинет, башкага билинбесин. Башкага билинбесин. Анан ошол нерседен коркпойсузбу? Сиз мындай зыяны тийип калбайт бекен деп. Анткени биз көпчүлүгүбүз билебиз, ушул баягы Орусия мамлекетинин шоу-бизнесте жүргөн ырчылары көпчүлүгү ушул пластикалык операция менен жүрүшөт, Анан Майкл Джексон дагы ушул пластикалык операциянын айынан каза болуп калган деген да маалыматтар бар, бирок так эмес. Эми ал Майкл Джексон аябай көп кылган да. Бир нече жерин кылган. Бир эле жагын кылса, бир жөн ал. Сиз Аделина кызыгып көрдүңүзбү? Канча баасы канча экен, канча кызыга элек кандай деп маалымат алып көрө элексиз демек, Мен просто оюм бар ушундай, анан кийин эгер атенем жакшы макул болсо, анан кийин билип, анан жасатышым мүмкүн. Азыр атенеңиз макул болбой атабы? Азырынча атенеме да айта элекмин ал жөнүндө. Азыр эле көрүп билишпесе. Ооба. Аделина, негизи баягы сулуу, ар дайым сулуу болуп жүрүш аябай эле кыйын болсо керек, Жок, эмнеге?
ар дайым сулуу болгон. Акыркы учурларда баягы айымдар аралыгында бир актуалдуу бир кесип чыкты да, бул өзүнө өзү визажист деген бир курстар чыккан. Кыздардын арасында. Ооба, анан сиз окудуңуз беле? Жок. Окуган эмес. Өзүңүз эле үйрөнүп алып эле боянасыз. YouTube'дан эле көрүп эле үйрөнүп кеткем. Азыр көпчүлүк кыздар макияжы жок, бетинде боёгу жок, сыртка чыга алышпайт дейт. Чалышпайт да, эми корккондо да кандай уялышат да, эми коркпойт, уялат. Жок, уялганда өзүн неуверенно неуверенно чувствует. Мындайда кыз эгер көп боёнсо, күнүгө боёнуп жүрүп, элдер ошо боёнгонуна көнүп калат. Кыз боёнбой чыкканда элдерге башкача көрүнөт да, мындай башка адамды көргөндөй болупчу. На самом деле айтып коет го, ар бир адам өзү сулуу болот депчи. Анан кийин боёнбосо эле сиз аябай страшно экенсиз деген сөздөр болбойт да негизичи. Ошентип айтышат го. Сиз боёнбой чыга аласызбы ишке? Ооба, чыгам. Кандай болсо ошондой, Негизи баягы бул нерсе баштан өткөн да, эми группалаш кыздарыбыз ошол боёнбой эшикке чыга албайбыз деп айтышчу да, чындыгындачы. Окуу жайга бара албайбыз деп, келе албайбыз деп, Силер тааныбай калмаксыңар да анда. Балким эми. 56-72 сандарын эсиңизге салалы. Эгерде ушул сулуулук боюнча, табигый сулуулукпу, жасалма сулуулукпу, кайсынысына көбүрөөк ыктайсыз, ой пикириңизди билдирсеңиз болот, же Аделинага сурооңуз болсо дагы айтсаңыз болот. Аделина, сиз баягы өзүңүздүн сулуулугуңуз үчүн косметика колдоносуз да, анан канча бир айына деп коебузбу, же болбосо бир 2 айгабы канча каражат кетиресиз? Бир косметиканы алганда көп алып коесуң, 1-2 жылга, 1-2 айга жетет. Мисалы, азыр алардын дагы баасы бир жөнөкөй баа эмес экен, бир топ эле баалардан турат экен, кымбат эле. Эми кандай десем, арзан косметика деле бар. Аны колдонсо болот, бирок ал бетти бузуп салат да. Анткени азыр именно бизге окшогон жаштарга болбойт да алчы. Биз вообще болбойт да алар. А вот оригинальный косметика деген бар, ал действительно кымбат. Ошолор жакшы да. Мисалы, оригинал косметикадан баарын эле оригинал колдонбой, бир гана менин оюм боюнча бир гана тональный крем оригинал болушу керек жана помада. Мен ошентип ойлойм да. Анан клей для ресниц. Ошол самый важный нерселер ушул да. Калганын можно оригинал эместе колдонсо болот деп ойлойм. Түшүнүктүү. Кыздарга бир аз кеңеш болуп кетти болуш керек, бул дагы. Акыркы учурларда YouTube'дан же болбосо ушул интернет айдыңынан баарыбыз көрүп атабыз. Жардыңыздар, азыркы тил менен айтканда, акку, ушту дегенче. Деги ушул баягы клипке кандай болуп катышып калдыңыз? Ал клипке аябай мындай случайно эле катышып калгам. Кечинде тартылган клип ал негизи. Кечинде саат 8-дер, жок 6-7-лерде мага Самат Эркинбековдун менеджери чалат. Аябай оор сөздөр менен жазылган экен. Жатташ кыйын болгон жокпу? Меники оңой эле болчу. Ошо 8-дерде чалып эле келип калбайсыңбы деди. Анан кийин башында мен болсо баргым келбей. Мен эми ойлогон эмесмин мындай болот деп, баргым келбей баргам. Анан кийин тартылып кетип эле аябай известный болуп кетти. Өзүм билбей калдым. Жакшы. Бул 2017 баягы Кыргызстанда мисс болгондон кийин кандай мүмкүнчүлүктөр пайда болду? Азыркыга чейин эмне менен алек болуп ошол баягы мисс болгон ошол конкурстун жеңүүчүсү катары сизге бир пайдасы тийдиби? Ооба. Биринчиси мен мисс Кыргызстан болгондо машина утуп алгам. Бул главный приз машина болгон. Айдап жүрөсүзбү ошол машинаны? Айдабай элем. Эмне кылдыңыз, сатыңызбы? Ооба, 1,5 жыл айдадым. Жок, башында мен мама подарить эттим. Анан мен өзүм да кичине айдадым. Анан кийин сатып салдык, ошо. Өзү эме болуп сатып салдым. Азыркы күндө эмне менен алек болосуз? Окуйсузбу? Окуйм. Кайсы жакта окуйсуз? Канчанчы курста окуйсуз? Заочно 1-курста окуйм. Ошо андан башка мен ушу сүрөткө түшүп, эжемдин да магазини бар, ошол магазин лицосу, ошол жактан эле сүрөткө түшүп эле жүрөм. Кичинекей кезимден баштап бийлейм, анан азыр ошо бий
Клиптерге катышасыз. Клиптерге катышам. Ушундай мейли убактым өтүп кетет. 2018 жылдын дүйнө сулуусу кайсыл өлкөнүн Вьетнамдан болду, Филиппин өлкөсүнөн болду, Катриона Грей. Катриона Грей аттуу айым болду. Анан маалымат булактарынан көрүп калдык да, ошол Филиппин өлкөсүнүн сулуусун кантип тосуп алышканын. Мисалы, Аалам сулуусу сынагы жыйынтыкталгандан кийин ал өзүнүн өлкөсүнө кайтып келгенде ушундай бир чоң автоунаанын үстүндө келиптир. Ал эми көчөдө эл батпайт да, тыгын, аны көргүсү келгендер, ага жөн гана салам бергиси келгендер ушунчалык көп. Анан баягы ушундай суктанып, анан алар айтып атышат да, эмнеге Катриона Грейди сулуу деп эсептейсиз десечи, ошол жердеги адамдардын алар айтып атышат. Ал жөн гана сырткы келбет эмес, ички жан дүйнөсү дагы сулуу. Мисалы, акылдуу десең акылдуу, теле алып баруучу, ушундай баягы бардык жагынан төп келген айым деп айтып атышат да. Анан бизде, Аделина, Кыргызстанда сулуу айымдар мисалы кандай болуш керек? Чындыгында Кыргызстан сулуусу деген статусту татыктуу алып жүрүш үчүн сиздин оюңузча? Эң биринчи бул накта кыргызча сүйлөш керек деп ойлойм. Анткени азыр биздин Кыргызстанда биздин мындайча айтканда кыргыз тилибиз жоголуп баратат да. Азыр ар бир эле адам кыргызча так сүйлөй албайт. Мисалы, мен деле аракет кылам, бирок баары бир кошулуп кетет да. Эмне кылыш керек кыргызчаны так сүйлөш үчүн? Көп китеп окуш керек. Оңой эле, жок. Ооба, китеп көп окуш керек. Бизде азыр китеп эч ким окубайт. Баары эле телефондо. Ошо мен ушинтип ойлойм, эң биринчи бул кыргыз тилин билсе, өзүн түзө алып, кандай айтсам, пример бере турган адам да үлгү болуш керек, үлгү болуш керек. Ошо, ушинтип ойлойм. Эмнеге бизди ошентип дүйнө сулуусу эч ким боло элек, бирок антип кандай ойлойсуңар? Мисалы, тосуп алышат беле, элдердин баары көчөгө чыгып, мисалы, Бегимай Карыбекова бизден катышты, жаман эмес, жыйынтык көрсөттү да, баягы өзүн татыктуу алып чыга алды, өзүн көрсөтө алды дегендей. Кыргызстанды тааныта алды кандайдыр бир деңгээлде. Анан бирок эми анчалык тосуп алуу менимче болгон жок, Ооба. Действительно. Бегимай Карыбекова аябай негизи эле татынакай кыз да, мындай именно модель жактан баарынан төп келген кыз. Ал барып биздин Кыргызстан жакшы достойно көрсөтүп келди да, мындайча айтканда. Кыргызстандан эч ким аны жакшы тосуп алган жок. Биринчи орунду утса тосуп алат беле, ушундай дүркүрөп, элдердин баары көчөгө чыгып. Айта албайм. Биздин футболчулар тосуп алгандай. Ооба. Буюрса эми ал дагы биздин алдыда боло турган нерсе деп айталы. Бизге бөлүнгөн убакыт соңуна келип жетти, Акмарал. Аделина менен Маек курганыбызга терең ыраазычылык. Сиздин да ошо иштериңизге ийгилик, чыгармачылык ийгилик, анан клиптерден көрөлү жүрө берели, бар болуңуз. Аделина Эмилбекова менен маек курдук. 2017 жылы өткөн Кыргызстан сулуусу сынагынын жеңүүчүсү. Табигый сулуулукпу же жасалма сулуулукпу деген ушундай эки анжы ойдо биз темабызды улантабыз. Ой пикирлерди калтырууну унутпаңыздар. Ал эми сапарыбызды улантабыз,